Bunlar beni kanday kanday göz karşıda karaydı. Bunların Adahan Kimsanbay işte abdan silayım. Bu taşıkan sayasatçı katarı. Hem Matrayıptarımın kimler gana baylanışı bol boğun. Sama Spor Matto Next TV telekanalı görücüsü jana katalogçusu biz kondogu aktualdu sayasi jana satsaldık maselerde talkulu üçün Jor Kengiştin deputatı Tazabek İkramov менен маектешебиз. Саламатчылык. Алгач эле дүйнө чемпионатындагы жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Саясат менен спортту байланыштыруу бул кандай? Буга чейин саясатка келгенге чейин спортту ойлоңуз. Рахмат биринчиден куттуктооңуздарга, жалпы көрүүчүлөргө салам айтам. Негизги спорт бул саясатта болобу, жолусу жөн гана адамдын жашоосунда болобу, бул спорт менен жүрүү бул абдан бир ден соолук үчүн, адамдын ой жүгүртүүсү үчүн бардык тараптан бул жакшы нерсе. Анан биз эми элдик депутат катары, биздин келечектеги биздин жаштарга үлгү катары, бардыгын ден соолугун бекемдөө катары спортту пропагандоо кылуу спортко чакыруу бул депутаттын мен үчүн бир милдет катары дагы болуп кетет. Үлгү катары гана спортто жүрөт экенсиз да. А негизи буга чейин өзүңүз ошо спорт тармагында? Сөзсүз түрдө мен дагы спорт менен кичинекейимден баштап спорт менен жүрөм. Бул менин жашоомун бир бөлүгү десем болот. Ар дайым спорт менен машыгып, ден соолугумду бекемдеп жүрөм. Ушу жеңиштен кийинки эмеңиз кандай болуп атат? Сезимдериңиз мисалы? Эми ал сезимдер ошо малда күрөшүп, ошо малда чыгып аткандагы сезимдер сөзсүз түрдө бир абдан бир башкача. Ошол малга даярданып аткандагы и ошо учурду дүйнөлүк чемпионатта күрөшүп аткан мезгилдеги сезимдер сөзсүз түрдө ал башкача болот. Ал сезимдерден биз чемпионат мир ошол жерде өтүп күрөшүп бүткөндөн кийин эле ал сезимдерден кайтканбыз. Биз эми ал сезимдер менен көпкө жүрө албайбыз дегендей, азыр элдин көйгөйү маселеси, жогорку кеңештеги мыйзамдарды өткөзүү өзүнүн жумуш менен. Сиз эми эки чакырылышта депутат болдуңуз да, 6-чы чакырылыш менен 7-чи чакырылыштын мындай экөөнүн салмагын салыштырып кетсеңиз, учурдагы 7-чи чакырылыш баягы президенттик башкаруудагы парламент көз карандысыз деп айта аласызбы? 6-чы чакырылыш менен 7-чи чакырылыштын парламенттин салыштыруу мындайча айтканда мүмкүн эмес. Себеби 6-чы чакырылышта парламенттик башкаруу, парламенттин орду башкача болгон. Бүгүнкү күнү 7-чи чакырылышта жалпы элдер билет, бүгүнкү күнү президенттик башкаруу. Президенттик башкарууда депутаттар сөзсүз түрдө 6-чы чакырылыштагыдай эмес, бирок ошол малда деле бүгүнкү күнү 7-чи чакырылыштагы депутаттар ошол эле саясий чечимдерди, мыйзамдарды кабыл алып элибизге керектүү мыйзамдарды кабыл алып келип атабыз. Функциясын аткарып атабыз. Функциясын аткарып атабыз. 6-чы чакырылышка салыштырмалуу сиз 7-чи чакырылышта көбүрөөк мындай тажрыйба топтоп, өзүңүздүн каршы пикириңизди бийликке билдирип жатасыз да. Бийлик менен да кээде карама каршы чыгып калган учурларыңыз болуп эле атат, мындай көрүп эле атабыз да. Азыркы шартта мындай өзүңүздүн оюңузду эркин айтып чыгуу мындай оор эмеспи? Негизи биздин жогорку кеңешке депутат болуп келишибиздин бирден бир себеби биз элдин тандоосунан өтүп ошол жерде элдерибиз ишенип бизди шайлаган. Элдердин көйгөйүн айтуу, элдердин социалдык маселелери кандай көйгөй болсо биз ошону жогорку кеңешке, бийликке, жогорку кеңештин трибунасынан бийликке жеткизип берип турабыз деген убада менен келгенбиз. Мен ошо убадамды так гана аткарып жатам. Ошондуктан аткарып жатам и мындан ары дагы
элдин көйгөйүн баймагай айтып турам. Мисалы бийликке каршы позицияда мындай кысымга калып калган жоксузбу? Бийликке каршы мен булардын кылып аткан саясатына мындай каршы кылган жокмун. Мен жөн гана элдин көйгөйүн элге элдин көйгөйүн бүгүнкү күнү элдин маселесин мен көтөрүп айтып келетам да. А булар мени кандай көз карашта карайт, булардын иши. Ошондуктан мен эл менен гана элдин гана өнүн жеткирем деп атасыз. Парламентте Мадумаров жок, кызыксыз. Же болбосо Мадумаров жок, мындай мурункудай болуп депутаттар унча албай калды деген пикирлер көп эле айтылып атат да. Анан деги эле Мадумаров менен мамилеңиз бар беле? Анын камалып кетишине Жогорку Кеңештин уруксат берип койгону кандай айта аласыз буну? Туурабы негизи? Негизи мен айтат элем, бул парламентте биз мен коллега катары Адахан Кимсанбаевичти абдан сыйлайм. Бул ташыккан саясатчы катары сөзсүз түрдө бүгүнкү күнү аны бүгүнкү күнү иш козголуп жатканы буну сот өзү аныктайт. Буга акыркы чечимдер чыга элек. Бирок кандай болбосун ар бир депутаттын Жогорку Кеңеште өзүнүн орду чоң. Анын эми канчалык деңгээлде орду бар экен, жалпы эл өздөрү баа берет. Сиз негизи шайлоого келбей койгон жарандарга айып салууну сунуштап жатасыз да. Негизи эле элдин баягы шайлоого болгон ишенимин жоголуп баратышынын себеби эмне? Жана аны кантип кайтарсак болот? Эң бир жакшы суроо бердиңер. Негизи мен азыр ушул мыйзам менен иштеп атабыз. Бул мыйзамдагы толуктоолор менен алып чыгып келечектеги биздин бардык жарандарыбыз жаштардан баштап шайлоого шайлаганы укуктуу жарандарыбыздын баардыгы активдүү шайлоого катышышына мен үчүн бүгүнкү күнү замандын талабы деп айтат элем ушул мыйзамды алып чыгып атабыз. Себеби эл бийлик элдин колунда турат да. Ошону ар бир жараныбыз туура түшүнүү менен ушуну кабыл алса, 5 жылда бир боло турган Жогорку Кеңештин депутаты президенттик шайлоодо жалпы элдерибиз келип өз добушун ишенген партиясына, ишенген адамына добушун берсе, мына ошондо гана абдан абдан бир таза шайлоо болгонго мүмкүнчүлүк болот да. Бүгүнкү күнү 30% жетпеген шайлоочуларыбыз шайлоого келип добушун берип атат. Аны ошол эле коррупционерлер дейбиз, ошол эле добуш сатуу жолу менен бүгүнкү күнү эле ошо Жогорку Кеңешке эски чиновниктер, коррупционерлер кайра келип Жогорку Кеңешке же болбосо отуруп бийлик башына келип калганына эл нааразы болуп атат да. А бирок ага ким мүмкүнчүлүк берип атат? Буга ким ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп берип аткан? Ушуну жалпы элибиз өзү жалпы эл ушул шайлоого катышпагандыктын баардыгыбыз күнөөлүү десек да болот да. Жоопкерчиликсиздик. Бүгүнкү күнү биздин элдерде кайдыгерлик болуп атат да. Кайдыгерлик бул абдан бир коркунучтуу да. Мен ар дайым айтып кетем, кайдыгерлик бул терроризмден да коркунучтуу да. Бул келечектеги биздин балдарыбыздын келечегине, мамлекетибиздин келечегине кайдыгерлик кылып атат да. Эмне болсо ошо болсун депчи. Бул ошо шайлоого катышпаган ар бир жарандын мамлекет үчүн өзүнүн милдетин так аткарбаган адамдар да. Ошондуктан мен шайлоого бул биринчи окууда гана биз айтып атабыз, азыр комитеттер арасында каралып атат. 5000 сом бул акыркы чечим эмес. Биз ошо адамдарга коюла турган штрафты
Misal katar aytsam, özgörtülörgö киргизгенге даярбыз. Аны азайтууга жол болсо, өкмөттөн справка же болсо, өкмөттөн иш кагаздарын алганда ошол жерден сен мамлекетке кайдыгерлик кылган болсоң, сага бул справканы 3 айда 6 айга чейин бербегенге деген маселени чыгарсак болот. Жол болсо, карызы бар катары мамлекетке кайдыгерлик кылган үчүн Кыргызстандан башка мамлекетке учарда же болсо кетерде ошол жерден чыгарбай коюп ошентип бир наказаниясын кылса болот да. Эми бул эң негизги максат бизде жалпы биздин элдерибиз шайлоого 90-100% катышып өздөрү каалаган партияны, өздөрү каалаган адамды шайлап алса ошончалык адамдар шайлоого катыша турган болсо бул жерде жанагы коррупционерлер доошту сатып алам деген адамдарга мүмкүнчүлүк болбой калат эле да. Бирок менде бир суроо бар да ушул жердечи. Мисалы, кээ бирөөнүн баарында эле мүмкүнчүлүк болбой калат да шайлоого катышкангачы. Кандайдыр бир себеп менен катыша албай калган адамдын дагы мойнунда ошол айып болуп калабы? Ошондо кандай болуп калат? Бардыгынан. Эгерде сыртка чыгып дарыланганы чыккан болсо, же болсо сыртка иштегени кетип аткан болсо, миграцияга кетип аткан болсо, сөзсүз түрдө ал ошону бир механизмди ойлоп чыгыш керек. Бир ай мурун бу ушундай бир мүмкүнчүлүктү бериш керек адам ушул жака кетип аткан. Эми шайлоону билет да, 5 жылда бир боло турган шайлоо. Ооруп жаткан болсо ооруп жатканы боюнча кабардар бердириш керек ар ким өзүнүн шайлоо участогунда. Мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Ар бир жарандарыбыз форма 2'ni киргизип беришибиз керек. Кайсы жараныбыз кайсы жерде турган болсо, ошол жерден шайлаганы. Ошол эле миграцияда жүрүп, мигрант болуп иштеп аткан жерлердеги посольство ар бир жарандын келип шайлоого катышканына 2-3 күн мурун, 1 жума мурун керек болсо, 1 жума мурун шайлоону баштап ошуларга шайлаганга мүмкүнчүлүктөр түзүп бериш керек. Бунун баардыгы бул өкмөттүн иши болот. Мыйзамды биз алып чыгабыз. Бүгүнкү күнү бул мыйзам кимге жакпашы мүмкүн да? Бул мыйзам өкмөт тараптан каршы пикирлерин айтып атат да. Буларга эми канчалык адамдардын шайлоого аз келген болсо, буларга жеңилдик болгон, анан ошол эле же болсо бир коррупцияга коррупция менен иштегендерге же болбосо шайлоого таптакыр катышпаган адамдарга жакпай аткан мыйзам да. А негизи эгерде биз келечектеги балдарыбызды, келечекте мамлекетибизди ойлосок, шайлоого сөзсүз түрдө катыш керек да. Турция мамлекетинде керек болсо ооруп жаткан коляскадагы адамдар келип, жок мен өзүм добушумду берем деп ошол жерде добушун берип кетип атты да. Биз ошондой мамлекетти сүйүү, патриоттулук бардыгы болуш керек да. Мына ошондой гана келечектеги таза адамдар, келечекте мамлекетти түптөй турган, келечекте биздин мамлекетти алдыга сүрө турган партиялар, адамдар келет деп айтат элем да. Акыркы кездерде бул Көлбаев менен Матраимовго байланыштуу мамлекеттик кызматкерлер тазаланат деген айтылгандан кийин эле парламенттеги депутаттар тууралуу да, Матраимовду колдоп жүргөн депутаттар тууралуу талкуулар күчөп кетти да. Сиздин пикириңизде парламентте ошо Матраимов менен байланышта болуп жазалана турган депутаттар барбы? Анысын билбейт экем. Эми Матраимовдор менен кимдер гана байланышы болбогон, кимдин гана байланышы жок деп айтат элем. Себеби биздин Искендер Матраимов биздин коллега болот, бүгүнкү күнү депутат. Ошол аркылуу Райым Матраимов менен жеке байланышы бар адамдар жүрүшү мүмкүн. Мен бирок бул депутат байланышы бар же болбосо бизнеси бар дегенди мен билбейт экем. Буну укук коргоо органдары өздөрү тактайт да. Эми байланышы бар болгон, байланышы бар же болбосо жакын адамдар болгон болсо эми бул преступление эмес деп айтат элем. Булчу эми Матраимов эми тааныбаган адам жок го дейм. Матраимовду мыйзамсыз иштерине аралашкандар мыйзамсыз ишке аралашкан
Adamlar olsa bunu hukuk organları özleri taktap, özleri özleri sottoydu, özleri çeçette aytatılım da. Men Matraynın kaysı mıyzamsız işi var kendiyle bilmeyim de. Misal men anla sırttan tanıgan katarı. Jeke mamileniz jok. Jeke mamilem jok. Bunda jeke bunda kanday tanıyım, jakşı görgön jerden uçuraşasın, birok an menen baylanışım jok. Акыркы суроом болсун. Массалык маалымат каражаттарына басма сөз көз карандысыз, журналисттерге болгон кысым тууралуу да айта кетсеңиз да. Деги эле сиз кайсыл массалык маалымат каражаттарын көбүрөөк окуйсуз? Негизи бүгүнкү күнү мен бардык массалык маалыматтарды мен достукта болгон же болсо менин мага gelip turgan jaңылыктардын бардыгын карап турам. Кандай маселе, эмне жаңылыктар чыгып аткан бардыгын эле. Анын эми көз карандысыз журналистика бизге керек деп сөз турду. Бул бүгүнкү күнү сөз эркиндигин эч ким тыйганы жолбосо мыйзам чыккан эмес, сөз эркиндиги бар биздин конституциябызда. Ошондуктан көз карандысыз журналисттердин айтып деп турганы бул абдан жакшы. Кайсы жетишпей айткан министрликтин жетишпей айткан жерлерин айтып, кайсы жерде биздин элдерибиздин көйгөйү болуп атканды сөзсүз түрдө айтып туруш керек. Эгерде баардыгы эле айтпай, баары эле мактап турган болсо, анда туңгуюкка демократия жок болуп калат. Анан биз жакшы иштеп атат экенбиз деп анан туңгуюкка кетип калат да. Бул эң жаман нерсе. Ошондуктан кайсы жерде жетишпеген нерсени айтып жазып турган көз карандысыз журналисттерибиз бүгүнкү күнү керек. Маегиңиз үчүн чоң рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат силерге.